Ассаламу алейкум, урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Биз бүгүн, туугандар, метро Павелецкий метрого келдик. Бул жерде биздин агаларыбыз границага каттап кызмат көрсөтөт экен, туугандар. Ошол боюнча сиздерге толугураак маалымат беребиз, кудай буюрса. Ассаламу алейкум. Алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Амансыздарбы? Аман. Иштериңиздер болуп атабы? Акырын болуп атат. Сиздер Павелецкий метродосуздар. Павелецкий. Бул жерде границага каттап мекендештерге кызмат көрсөтөсүздөр. Кудай кааласа. Ошол боюнча бул экрандагы бир туугандарга кыска нуска маалымат берип койсоңуз. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар. Биз метро Павелецкаядан граница Казакстанга кирди чыкты кылабыз. Бизде опытный водительдер бар, машиналар жакшы, ыңгайлуу. Жолдо колдон келишинче аракет кылып жардам беребиз. Канча жылдан бери иштейсиздер ошондо, 2000? 2012, 2011. 2011 болсондо, ого, анда стаж көп экен анда баягы. Аллага шүгүр. Украина иштеп аткан маалда ошол жака каттап иштеп келдиңер да? Биринчи Украинага каттаганбыз, андан кийин Украина жабылгандан кийин Казакстанга каттаганбыз. Украина мезгилинде деле Казакстан ачык эле, ошол мезгилде деле каттайт элек. Сиздер ошондо алып барганда кандай кыласыздар? Пересадкасы жокпу же прямо эле өзүңүздөр алып кирип киресиздерби? Жок, пересадка жок, өзүбүз киребиз до конца. Өзүңүздөр, э? Аябай жакшы экен, сонун экен. Кандай дагы жеңилдиктер бар, дагы кандай кызматтар көрсөтөсүздөр? Мисалы, документ жагынан проблема болгондор болсо, сиздерге кайрылган болсо, ошол жактарын да текшерип, анан тактап чыгасыздар жолго, э? Документ жагынан проблема болгон болсо, жолдон жардам беребиз. Мына жерден өзүбүз базадан текшеребиз. Черный списоктор болсо, аларды айтып деп, жолдо колдон келишинче жардам беребиз. Ценасын айтпайсыздар канча экенин, э? Жеке кайрылган айтасыздар да, э? Ооба, ценасын жеке кайрылган айтабыз. Бул жерде кандай машиналар? Бул азыр линияда бар, азыр бүгүнкү күнгө даяр ушу Toyota Ipsum Eco бар. Калган машиналар жолдо. Альфард, Toyota Альфард. Жети орундук, төрт орундук машиналар каттайт экен да көбүнчө, э? Основной Бүгүнкүгө минивэн. төрт орундук машиналар бар, э, буюрса. Ооба. Жети орундук дагы машиналар бар, туугандар. Азыр эки үч машина границага кеткен, азыр бул жерге эки үч машина турат. Коркпой этпей эле метро Павелецкий деген келгенде вокзал жагынан чыксаңыздар да болот. Эки выход бар, билесиздер: бири вокзал жагы, бири мына кольцевой жагы. Ошол жактан келгенде бул жерде Айба чайкана бар экен. Подвалда Фаргана деген чайкана бар, туугандар. Бул жактан келсеңиздер да болот, бул жактан келсеңиздер да болот. Толугураак маалымат алыш үчүн ушул экрандан номерлерге кайрылып, кенен маалымат алсаңыздар болот. WhatsApp дагы бар, связь дагы бар. Дагы эмнелер боюнча дагы кыска нуска маалымат бериңиз дагы. Ушу маалымат берсек. Кандай, күнүгө болобу кызмат же кандай, черезденби? Обедте күнүгө болот. Обедте 13:00дө кетебиз, кечки маал саат 18:00дө жылабыз. Ошондо Каждый день рейс бар да. Күнүгө болот экен, а? Күнүгө. Буюрса, туугандар, метро Павелецкийге келгениңиздерде вокзал жагынан чыксаңыздар, бул жерде Плаза деген торговый центр бар, Павелецкий деген. Ошол жерден мындай келесиздер. Келсеңиздер, светофор бар, светофордон бул жакка карап келесиздер. Бул жерде Фаргана деген чайкана бар, подвал. Бул жерде самсакана бар, бул жерде Айба деген чайкана бар. Байкелерибиз ушул жерде эле болот. Мына, туугандар, азыр эки үч машина границада, эки үч машина ушул жерде. Вокзал жагынан чыга турган болсоңуздар, вокзал жагынан чыкканыңыздарда эле бир аз аркага карап бассаңыздар, кинотеатр бар. Ал жерден дагы бир аз, бир 50 метр бассаңыздар, светофор бар. Ошол жерден бул жака карап келе бересиздер. Бул Плаза деген Павелецкий торговый центр жакында эле курулган, туугандар. Ошонун тушунда. Азыр, кудай буюрса, сиздерге дагы маалымат беребиз. Ушул машиналар кетет, туугандар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Жакшы. Жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Бул байкеден маалымат алдык кыска нуска, сиз дагы бир маалымат берип койсоңуз. Ассаламу алейкум. Москвада эмгектенип жүргөн мекендештер. Биз ушул кызматтабыз. Таксиде бул границадан башка дагы кандай кызмат көрсөтөсүздөр, ошол боюнча дагы маалымат берсеңиз. Биринчи кыскача граница боюнча айтып коеюн. 2010дон бери Аллага шүгүр иштейбиз. Ортодо бир 2 жыл иштебей калдык. Коронавирус болуп, башка болуп иштебей калдык. Анан дагы иштей баштадык буюрса. Эгер черный списокте болсоңор же бир жерден бир займы золотой коронадан карызыңар болсо, чыгып келген ишеничиңер жок болсо, өзүңөргө кайрылсаңар, текшерип, баарын карап чыга турган болсо, барып келиңиздер дейбиз. Анан чыкпай турган болсо, барбай эле койгула деп айтабыз. Анан бүтүп калган документтер болсо. Ону дагы заранее айтсаңар, аны дагы карап бүтүрүп, буюрса, жакшы Жардам бересиздер буюрса? Жардам беребиз. Алып барып, алып келгенге кепил бересиздер? Кепилдик беребиз алып барып, алып келгенге. Кааласа, төрт орундук машина менен барсын, кааласа, жети орундук, а? Ооба, азыр булар буюрса алты орундуктар. Аркага Булар алты эки адам орундук. келип калса, семейный, ошого арты, ошого жакшы. Анан Альфардтар бар, Эстималар бар, Honda Odyssey бар американский. Калгандары эми жолдо болуп, азыр бүгүн ушул эле эки машина Москвада болуп, ошого тартып атабыз. Выходной убуз жок, любой убакта звонок кылса, жооп берип, суроолор болсо, жооп берип турабыз. Анан границадан башка дагы Питерге каттайбыз. Питерге барчулар болсо дагы, айтсаңар, алып барып Заказ менен алып болсо, келип алып барып, алып келесиздер заказ менен буюрса? болсо, алып барып, алып келебиз. Сахаровага дагы Сахарова алып дагы барып, алып бар. келесиздер. Сахаровага дагы күнүгө эртең менен алып барып, өткөндөн кийин кайра Москвага метрого чейин алып келип коебуз. Аябай жакшы экен. Кудай буюрса, Сахаровага бара тургандар болсо деле, жазсаңыздар, чалсаңыздар болот. Границага, Казакстанга кирип чыгам десеңиздер деле, чалсаңыздар болот. Питер, Екатеринбург, ошол шаарларга деле эми сүйлөшсөңүздөр да, баасын келишсеңиздер, туура келген болсо, ушул агаларыбыз кызмат көрсөтөт экен буюрса. Ол 2010дон бери кызмат көрсөтүп атасыздар, э, буюрса? Украинадан баштаганбыз. Коркпой өтпөй эле, туугандар, кенен чалып кайрылсаңыздар болот. Ушул видеону башка туугандар менен бөлүшүп коюңуздар, иншалла, балким, издеп жүргөндүр, э. Балким, издеп жүргөндүр. Ишиңдер ийгилик анда, Аллах таалам күч кубат берсин, ушундай элдин журттун кызматында болуп жүрө бериңиздер, границага каттап. Урматтуу Тез кабардын көрүүчүлөрү, баарыңыздар Алланын сактыгында, коргондо болуңуздар. Кудай буюрса, дагы да жакшы видеолор тартабыз. Аман болуңуздар, сак болуңуздар. Баарыңыздарга ассалам алейкум.